Эй, жаным, жакында 14-февраль, сүйүшкөндөр майрамы келатат да. Мага по любому белек даярдайсыз, бирок айтпайсыз эмне белек экенин. Эмнеге? Сюрприз болуш керек, сюрприз. Сурасаң да айтпайм. Жок. Может, 101 роза белек бересиз, может, косметика, может, Дайсон, может, шоколад, может, алтын цепочка. Айтпайсызбы? Айтпайм. Айтып. Э, ыйлактаба, барыбир айтпайм. Айтпасаңыз, айтпаң, кереги жок. Э, каяка? Айтпасаңыз, үйгө кетем. Айтсам, кутуламбы, тынч жашайынбы? Э, сага 14-февраль, сүйүшкөндөр күнүнө карата iPhone 14 Pro Max алдым. Кечинде бир жакшы бир ресторан сүйлөштүм, ужин кылабыз романтический. Ужинден чыгып, Универсал командасы тарткан «Шерик» деген кинону көрөлү дедим. Кыргызстандын весь кинотеатрында болуп атат азыр. Кааласаң, Москвага барып коюп атышат. Мен сизге айтпайм дедим го.